мен салық инспекция қайырлат әлем. Горводо канал 15 ноябрьден баштап тарифтерін екі есе шардықтар үшін көбейткен да. Ошондо 5 сомдон 8 сомго чейин жетиптир да. Айтсаңыздар, ушул эми ноябрь, декабрь, январь, февраль, март, апрель, май, июнь, эми май мына жарым жылда салыктын айырмасы канча болду? Роялти деп атасыз ба? Что в чём мындай увеличение отразилось? Доход канча болду? Билесиздерби? Цифралар барбы? Белгиленген. При себестоимости 823 тыйынга. 5 сомдон 5 сом 30 тыйындан 8 сомго көтөрүлдү да. Тестүүчү тарф 8 сом 10 тыйын. Мен ошо логика жөнүндө суроо берет элем да. Ошондо деген азыркы учурда квартирада отуруп ушул суунун баасы көбөйтүлгөндөн кийин жөн эле квартирада жашагандар добросовестно 100% төлөп калышат. А эгерде тиги участоктор, огородтору барлар, которые там, ну, орошением занимаются, у них же ни счетчиков, ничего нет. И счета это все уходит впустую. У вас справедливое налогообложение тогда получается? Справедливые ли тарифы получаются? Где именно, которые там орошение алгандарга, может быть, тарифы отдельно надо пересмотреть? Бары верить 100% вы не охватываете. Ошол жагын караштырдыңар беле, саясат жагын. Тура улатау, тура эмес улатау, анткени деген, эгер разницаны деле алсаңыздар, мен ойлойм, ошо эки эсе көбөйт, бир жарым эсе. Коллеги, можем потише, мне не слышно, извините, еще в маске неудобно разговаривать. Мына ноябрдан бери жарым жылда тариф бир жарым эсе көбөйтүлдү. Бирок ошол убакыттан бери шаардын ичиндеги огороду барлардын счетчиктери бар бир жок, а квартирада отургандардын счетчиктери бар. То есть они 100% добросовестно төлөп атышат. А участоктарда болсо кымбат болгондо, эгер по факту төлөтүп койсоңор, бул жерден да ызычуу чыгат да. Ошондо может тарифтерди караштырып көрбөйсүңөрбү? Туура болуп атабы? А то мындай болуп атат да, мисалы Азамат Абылажанович квартирада отуруп алып туруп, бул сиз көтөрүлгөн нерселердин баарын төлөп берип атат, а мен огородумда сууларды каалаганча колдонуп, мен бул баа боюнча төлөбөй атам. Ошондо калыстык деген барбы? И ошол саясатты жүргүзгөн сиз суу агенттигинен сиз ошолду ойлодуңуздар беле же жөн эле көйтүрүп салдыңар беле? И көйтүлгөндөн кийин бюджетке канча түштү? Я уверена, көйтүлгөндөн кийин деле вы полностью 100% охват болгон жоксуңар. Еще и счетчиктерди за счет абонентов койдурула деп атасыңар да. Бул жагы да туура эмес болуп атат. Мындай ушул суроолорго мен суранат элем, экинчи окууга келгенде даярданып анан Саладин Абдирович. Саладин Абдирович, экинчи эмеге чтенияга чи ушу мэриядан Горводоканалдын өкүлдөрүн чакырып койсуздарбы? Потому что бул чоң маселе да. Рахмат. Рахмат.